Котору ташы койнунда деген макалды кандай түшүнөсүз? Котор таш койнунда. Жакшы көргөн адамдын жанында. Жакшы көргөн адамдын жанында. Котор ташы койнунда, мындай ички баардык сезими ичинде, мындай баардык эмеси ичинде да, ошондой мааниде түшүнөм. Котор ташы койнунда деген бул жаман адамдар мындай эме, бузукулук эме жок экен, такшаштырып коет го ошондой адамдар, такшаштырып коет го ошондой адамдар. Кызга Баардык өнөр аздык кылат. Иши жоктун Иши жоктун акчасы жок. Акчасы жок, акчасы жок. Котур ташы койнунда деген макалдын мааниси кандай болот? Ичиндеги арамза ойлору бар адам айтылат. Мал аласы сыртында, адам аласы ичинде деген макалчы? Бул адамды баягы баарлашканда, ал менен аралашканда билесиң да, баягы чөйрө деген нерсе бар. Ошон үчүн баягы Арстанбек атабыз айткан, баягы эл менен сен адамсың, элден чыксаң жамансың, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң деп. Касапчыга мал кайгы, бирдекеге жан кайгы, кара эчкиге жан кайгы, кара эчкиге жан кайгы. Өлө жегиче. Өлө же. Өлө жегиче. Тое же. Өлө жегиче. Бөлө же. Аш менен урганды. Баш менен, баш менен, таш менен. Аш менен урганды. Таш менен, ой, аш менен урганды, жок, таш менен урганды аш менен ур. Буту кыйшык болсо да. Сүйөм. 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 Буту кыйшык болсо да. Буту кыйшык болсо да туура бассын деп, туура бассын деп. Мурду кыйшык болсо да. Байдын уулу сүйлөсүн. Буту кыйшык болсо да. Байдын уулу сүйлөсүн. Оозу кыйшык эле кан, оозу кыйшык эле кан. Мурду кыйшык болсо да. Байдын уулу сүйлөсүн.